Құрметті айымдар жаңа мұрзалар, Индия Республикасының премьер-министрі Нарендра Модинен Қырғыз Республикасына расми сапарының жүрішінде қол қойылған екі тараптың документтер менен алмашу әземе башталуыда. Ladies and gentlemen, the ceremony of exchange of signed bilateral documents during the official visit of the Prime Minister of the Republic of India, Narendra Modi, to the Kyrgyz Republic begins. Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен Индия Республикасынын өкмөтүнүн ортосундагы эки тараптуу инвестициялык келишим менен экономика министри Санжар Муканбетов жана тышкы иштер министрлигинин катчысы Виджай Гокхле алмашышат. I would like to invite the Minister of Economy Sanjar Mukambetov and the Foreign Secretary of Ministry of External Affairs Vijay Gokhale to exchange the bilateral investment treaty between the Kyrgyz Republic and the Republic of India. Дирешеге салыктар жагынан кош салык салууну болтурбоо жана төлөөдөн качууга жол бербөө жөнүндө макулдашууга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу протокол менен экономика министри Санжар Мукамбетов жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димли алмашышат. Next, I invite Minister of Economy Sanjar Mukambetov and Ambassador Alok Dimri to exchange the protocol amending to agreement between the two governments for the avoidance of double taxation. Кыркалар биологиясы жана медицина боюнча биргелешкен илимий изилдөөчүлүк жөнүндө өз ара түшүнүшү тууралуу өкмөттөр аралык меморандум менен жана саламаттыкты сактоо жаатында кызматташуу жөнүндө өз ара түшүнүшү тууралуу эки министрликтин ортосундагы меморандум менен саламаттык сактоо министри Космосбек Чолпонбаев жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димри алмашышат. Now I would like to invite the Minister of Health, Космосбек Чолпонбаев, and Ambassador Алок Димри to exchange two documents. The first document is the memorandum between two governments for collaborative research work on high-altitude biology and medicine. And the second document is the memorandum of understanding for bilateral cooperation in the field of health. Маалыматтык байланыш технологиялар жаатында кызматташуу жөнүндө өз ара түшүнүшүү тууралуу меморандум менен маалыматтык технологиялар жана байланыш мамлекеттик комитетинин төрагасы Дастан Догой жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димри алмашышат. Next, the Chairman of the State Committee of Information Technologies and Communications of the Kyrgyz Republic, Dastan Dogoyev, and Ambassador Alok Dimri will exchange the Memorandum of Understanding on Cooperation in the Field of Information and Communication Technologies. Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин катчылыгы менен Индия Республикасынын Коопсуздук Кеңешинин ортосундагы кызматташуу жөнүндө меморандум менен Коопсуздук Кеңешинин катчысы Дамир Сагынбаев жана тышкы иштер министринин орун басары Гитеш Шарма алмашышат. I would like to invite the Secretary of the Security Council Secretariat Damir Sagunbaev and the Secretary West of the Ministry of External Affairs of India, Gitesh Sarma, to exchange memorandum for cooperation between the Office of the Security Council of the Kyrgyz Republic and the National Security Council Secretariat of India. Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн улуттук гвардиясы менен Индия Республикасынын коопсуздук боюнча улуттук гвардиясынын ортосундагы жана Кыргыз Республикасынын аскер институту менен Индия Республикасынын улуттук коргоо академиясынын ортосундагы, ошондой эле Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөр борборунун биргелешкен тоо окутуу борбору менен Индия Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскер тоо кыркалар мектебинин ортосундагы өз ара түшүнүшүү тууралуу меморандумдар менен башкы штабынын начальниги Райымберди Дүйшөнбиев жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димри алмашышат. Next, I invite the head of the General Staff of the Armed Forces, Райымберди Дүйшөнбиев, and Ambassador Алок Димри to exchange three documents. The first document is the Memorandum of Understanding between
the National Guards of the Armed Forces of the Turkish Republic and National Security Guards of India. The second document is memorandum between Military Institute of Armed Forces of the Kyrgyz Republic and National Defense Academy of India. And the third document is memorandum of cooperation between Combat Training Center of Armed Forces of the Kyrgyz Republic and the High Altitude Warfare School of the Minister of Defense of India. Кыргыз Республикасынын инвестицияларды илгерлетүү жана коргоо боюнча агенттиги менен Индиянын экспорттук-импорттук банкынын ортосундагы кызматташуу жөнүндө меморандум менен агенттиктин директору Адилбек улу Шумкарбек жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димри алмашышат. I invite Director Adilbek Ulu Shumkarbek and Ambassador Alok Dimri to exchange memorandum of cooperation between the Investment Promotion and Protection Agency of the Kyrgyz Republic and Exim Bank of India. Кыргыз Республикасынын экономика министрлиги менен Индия Республикасынын соода жана укуктук метрология боюнча өнөр жай министрлигинин ортосундагы өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандум менен экономика министри Санжар Мухамбетов жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димри алмашышат. Next, Minister of Economy Sanjar Mukambetov and Ambassador Alok Dimri will exchange memorandum of understanding in the field of legal metrology between the Ministry of Economy of the Kyrgyz Republic and the Ministry of Consumer Affairs, Food and Public Distribution of the Republic of India. Кыргыз Республикасынын стратегиялык изилдөөлөр улуттук институту менен өнүгүп келе жаткан өлкөлөр үчүн индиялык илимий маалыматтык системасынын ортосундагы өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандум менен институттун директору Кубанышбек Шадыбеков жана тышкы иштер министринин орун басары Гитеш Шарма алмашышат. I would like to invite the director of the National Institute of Strategic Studies of the Kyrgyz Republic, Kubanichbek Shadibekov, and Secretary West of the Ministry of External Affairs of India, Gitesh Sarma, to exchange memorandum of understanding between the National Institute of Strategic Studies of the Kyrgyz Republic and Research and Information System for Developing Countries, New Delhi. Кыргыз Улуттук Агрардык Университети менен Индия Республикасынын Бакчылык жана Токой Чарба Университетинин ортосундагы өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандум менен ректор Рызбек Нургазиев жана ыйгарым укуктуу элчи Алок Димри алмашышат. I invite the rector of the Kyrgyz National Agrarian University, Rizbek Nurgaziev, and Ambassador Alok Dimri to exchange memorandum of understanding between the Y.S. Karmar University of Horticulture and Forestry, Himachal Pradesh, and Kyrgyz National Agrarian University. Ошондой эле тараптар стратегиялык өнөктөштүк мамилелерин орнотуу жөнүндө биргелешкен декларация жана соода экономикалык кызматташуу боюнча жол картасын кабыл алышты. Also, Kyrgyz and Indian sides have adopted two documents. The first document is the joint declaration on establishing strategic partnership. The second document is a roadmap on trade and economic cooperation between Kyrgyz Republic and India. Ушуну менен документтер менен алмашуу аземи аягына чыкты. Ladies and gentlemen, with this, the ceremony of exchange of bilateral documents is finished. Thank you. Урматтуу Премьер-министр мырза, урматтуу Индия делегациясынын мүчөлөрү, меймандос кыргыз жергесинде индиялык досторубузду топчапканыбызга биз абдан кубанычтабыз. Сиздин расмий сапарыңыздын алкагындагы сүйлөшүүбүз жемиштүү болгонун канааттануу менен белгилейм. Бүгүнкү ишибиз келечек кызматташууга бекем пайдубал болуп берет деп ишенебиз. Урматтуу массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрү, Индия Республикасынын премьер-министри урматтуу Нарендра Моди мырзанын расмий сапарынын алкагында тар чөйрөдө жана кеңири форматта эки тараптуу сүйлөшүүлөр аяктады. Биз эки өлкөнүн кызыкчылыгына жооп берген баардык тармактарда кызматташтыкты күчөтүүнү макулдаштык. Бүгүн кол коюлган
Кыргызстан менен Индиянын ортосундагы стратегиялык өнөктөштүктү түзүү боюнча бирлешкен декларация эки тараптуу кызматташтыктын жаңы барагын ачат. Биз Кыргызстан менен Индиянын ортосундагы соода экономикалык алакаларга өзгөчө басым жасоону сүйлөштүк. 2018 жылы эки өлкөнүн өз ара соода сатыгынын көлөмү болгону 37 миллион АКШ долларын түзгөн. Андыктан бул багытта жасай турган иштер ар күн өз ара соода жүргүзүүнүн көлөмүн көбөйтүү керек. Буга бүгүн кол коюлган эки тараптуу инвестициялык макулдашуу жана жакынкы мөөнөткө соода экономикалык кызматташтыктын жол картасы укуктук негиз болот деген ишенчтебиз. Расмий сапардын алкагында өтүп жаткан Кыргыз-Индия бизнес форуму жана текстил көргөзмөсү кызматташтыкты бекемдөөгө өтө керектүү иш-чаралар. Буга чейинки кызматташуу тажрыйбабызды эске алуу менен биргелешкен иш-чараларды түзүү каралды. Эки өлкөнүн чакан жана орто ишкерлеринин көмөк көрсөтүү максатында биргелешкен каржы механизмдин түзүү маселеси дагы талкууланды. Электроэнергетика чөйрөсүндөгү суроолорго дагы токтолдук. Бул багыттагы Кыргызстандын гидроэнергетикалык дарамытын эске алуу менен индиялык досторубузду кызматташууга чакырдык. Айыл чарбак секторунда кызматташты да талкууладык. Эки тараптын тең агрардык секторду өнүктүрүүгө артыкчылыктуу багыт бере тургандыгын эске алып, биргелешип аракеттешүүнү чечтик. Тоо-кен жаатындагы кызматташтыгыбызды арттыруу жана жаңы мүмкүнчүлүктөрдү издөө боюнча сунуштарды бердик. Кыргызстанда аймактарды өнүктүрүү жана саналиктешүүгө чоң маани берилүүдө. Маданий гуманитардык кызматташууну бекемдөөнү кеңири талкуулап, маанилүү социалдык объектилерди курууну сүйлөштүк. Кыргызстанга көмөк көрсөтүп, онкологиялык ооруларды дарылоо үчүн Бабатырон 2 нур жабдууларын бергендиги үчүн Индия тарапка ыраазылык билдирдик. Бүгүнкү күндөгү Кыргызстан менен Индиянын ортосундагы билим берүү жаатында бекем кызматташтыктын калыптанып калганын белгиледик. Эки өлкөнүн байланыштары стратегиялык өнөктөштүк деңгээлине чыгып жатканын эске алуу менен 2021 жылды Кыргызстан менен Индиянын достук жана маданият жылы деп жарыялоого сунушталды. Бүгүнкү сүйлөшүүлөр эки тараптуу кызматташты бекемдеп, мындан ары өнүктүрүүгө жакшы шарттарды жаратты дегенсем жаңылышпайм. Индия менен стратегиялык өнөктөштүктү өнүктүрүүгө бар болгон дарамытыбызды жумшоого даярбыз. Урматтуу премьер-министр мырзанын жана делегация мүчөлөрүн Кыргыз-Индия мамилелерин чындоого кошкон салымына ыраазычылык билдиребиз. Көңүл бурганыңызга рахмат. Your Excellency, Kyrgyz Republic Rashtrapati or many Mitra, Sriman Sooronbay, Jeenbekov, ladies and gentlemen, मेरे प्रतिनिधिमंडल और मेरे गर्मजोशी से सत्कार के लिए मैं राष्ट्रपति जीनबेकोव का आभार व्यक्त करता हूं। मैं किर्गिस्तान को लगभग पिछले 30 वर्ष की अभूतपूर्व उपलब्धियों के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं। अपनी प्राकृतिक सुंदरता, मजबूत लोकतंत्र और प्रतिभा संपन्न लोगों की वजह से इस देश का भविष्य उज्ज्वल है। भारत के लोगों के प्रति किर्गिज लोगों की दोस्ती और प्रेम हृदय को छू लेने वाली है। अपने पिछले प्रवास में और इस बार भी मैंने यहां बिल्कुल घर जैसा अपनापन महसूस किया है। एक्सलेंसी, मैं आपको एससीओ समिट की सफल अध्यक्षता पर शुभकामनाएं देता हूं। आपकी अध्यक्षता में क्षेत्रीय सहयोग को और बेहतर बनाने में एससीओ ने अनेक कदम उठाए हैं। पिछले महीने नई दिल्ली में मेरे शपथ ग्रहण समारोह को आपने सुशोभित किया, मैं आपका बहुत आभारी हूं। मुझे इस बात की भी खुशी है कि आज आपके साथ अपने द्विपक्षीय संबंधों की समीक्षा करने का
अवसर प्राप्त हुआ। भारत और किर्गिज रिपब्लिक दोनों ही आपसी संबंधों को बहुत अधिक महत्व देते हैं। फ्रेंड्स, आज मेरी राष्ट्रपति जीनबेकॉव के साथ अनेक मुद्दों पर व्यापक चर्चा हुई। हम दोनों ही अनुभव करते हैं कि हमारे बीच सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। आज हमने अपने द्विपक्षीय संबंधों को स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के स्तर पर ले जाने का निर्णय लिया है। इसे हमें अपनी साझेदारी के प्रत्येक क्षेत्र में दीर्घकालिक सहयोग करने में मदद मिलेगी। फ्रेंड्स, दो प्राचीन और गौरवशाली सभ्यताओं के रूप में हम एक दूसरे से स्वाभाविक रूप से जुड़े हुए हैं। भारत और मध्य एशिया के गहरे ऐतिहासिक और सांस्कृतिक संबंध रहे हैं। भारत और किर्गिज रिपब्लिक महाकाव्यों की भूमि है। उदाहरण के लिए, भारत में महाभारत और रामचरितमानस और किर्गिज रिपब्लिक में मानस। हम दोनों देश लोकतंत्र और विविधता से भरे हैं। हमारे प्राचीन संबंधों और शांति को बढ़ाने की हमारी साझी भावना ने हमें अपने संबंधों को और अधिक मजबूत करने की प्रेरणा दी। इससे हमारी राजनीतिक संबंधों में भी विस्तार हुआ है। द्विपक्षीय और बहुपक्षीय मुद्दों को के विभिन्न क्षेत्रों पर भारत और किर्गिज रिपब्लिक नियमित रूप से एक दूसरे के साथ घनिष्ठता से परामर्श करते हैं। बहुत सारे अंतर्राष्ट्रीय विषयों पर हम समान दृष्टिकोण रखते हैं। यूनाइटेड नेशंस और दूसरे अंतर्राष्ट्रीय पटलों पर हमारा सहयोग सुदृढ़ है। सैन्य प्रशिक्षण, संयुक्त युद्धाभ्यास, फील्ड रिसर्च और मिलिट्री टेक्निकल क्षेत्रों में हमारा रक्षा सहयोग बढ़ा है। दोनों देशों ने रक्षा सहयोग पर जॉइंट वर्किंग ग्रुप के गठन का निर्णय लिया है। हमारे बीच आर्थिक सहयोग की अपार संभावनाएं हैं। दोनों देश मिलकर इनका फायदा उठा सकते हैं। फ्रेंड्स, आज हमारे बीच द्विपक्षीय निवेश संधि और डबल टैक्सेशन अवॉइडेंस समझौते हुए हैं। हम दोनों देश व्यापार और आर्थिक सहयोग के क्षेत्र में 5 साल के रोड मैप पर भी सहमत हुए हैं। राष्ट्रपति जी और मैंने B2B सहयोग को बढ़ाने के लिए आज इंडिया करगिज बिजनेस फोरम का संयुक्त रूप से शुभारंभ किया है। इस साल बिश्केक में नमस्कार यूरेशिया भारतीय ट्रेड शो का आयोजन भी किया जाएगा। मैं भारतीय कंपनियों से जोर देकर कहता हूं कि वे किर्गिज रिपब्लिक के निर्माण, रेलवे, हाइड्रो पावर, माइनिंग और इसके जैसे अन्य क्षेत्र के अवसरों का अध्ययन करें। फ्रेंड्स, किर्गिज रिपब्लिक की विकास जरूरतों को पूरा करने के लिए आज मुझे भारत की तरफ से $200 मिलियन की रियायती लाइन ऑफ क्रेडिट की घोषणा करते हुए खुशी हो रही है। मैं आशा करता हूं कि भारत के सहयोग से किर्गिज रिपब्लिक में बहुत से संयुक्त आर्थिक गतिविधियों को शुरू करने में सहायता मिलेगी। भारत और किर्गिज रिपब्लिक तथा मध्य एशिया के बड़े भूभाग पर बेहतर कनेक्टिविटी से दोनों तरफ के लोगों के बीच व्यापार, निवेश और पीपल टू पीपल कॉन्टेक्ट को बढ़ावा मिलेगा। फ्रेंड्स, भारत और किर्गिज रिपब्लिक ने जनवरी में उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित विदेश मंत्रियों के स्तर की फर्स्ट इंडिया सेंट्रल एशिया डायलॉग में सक्रियता से भागीदारी की। हमारे साझा क्षेत्र में समृद्धि, शांति और स्थिरता के लिए हमारा साझा दृष्टिकोण भी है। एक्सलेंसी, भारत और किर्गिज रिपब्लिक जैसे लोकतांत्रिक और विविधता भरे समाजों को आज आतंकवाद से सबसे बड़ा खतरा है। हम आतंकवाद और कट्टरवाद के समाधान के लिए एकजुट हैं। आतंकवाद के प्रायोजकों को जवाबदार ठहराना होगा। पूरी दुनिया को यह संदेश देने की जरूरत है कि आतंकवाद को किसी भी तरीके से उचित नहीं माना जा सकता। फ्रेंड्स, बिश्केक में इंडिया किर्गिज जॉइंट टेक्सटाइल एग्जीबिशन का शुभारंभ किया गया है। प्रदर्शनी को उत्साह से देखने वालों को
वाले लोगों का आशीर्वाद हुआ होगा कि भारत और किर्गिज टेक्सटाइल परंपराओं के बीच कितनी समानता है। भारत और किर्गिज रिपब्लिक माउंटेन इकोलॉजी, ग्रीन टूरिज्म और स्नो लेपर्ड के संरक्षण जैसे विषयों पर भी सहयोग करेंगे। हम लोगों के बीच पीपल टू पीपल मैत्री और सांस्कृतिक घनिष्ठता सबसे बड़ी संपत्ति है। मैं चाहता हूं कि इसे संजोया जाए, इसके लिए भी अनेक कदम उठाए गए हैं। मुझे घोषणा करते हुए प्रसन्नता है कि वर्ष 2021 को किर्गिज रिपब्लिक और भारत के बीच सांस्कृतिक और मैत्री के वर्ष के रूप में मनाने पर हम सहमत हुए हैं। एक बार फिर से राष्ट्रपति जी आपका धन्यवाद करता हूं। इस अवसर पर मैं आपको भारत आने का निमंत्रण देता हूं। आपका भारत में स्वागत करना हमारे लिए बड़े सम्मान की बात होगी। धन्यवाद।